Шаардын автоунаа айдоочуларды дагы эскертип кетет элек, уже кышкы дөңгөлөккө өткөргөнгө баардыгы милдеттүү түрдө өтүш керек. Бул дөңгөлөгүн алмаштырбагандарга административдик чара колдонулбайбы ГАИ тарабынан? Ошонусун билбейт экенмин. Өчүрүп тургун бир, ошонусун билбейт экенмин. Өчүрүп тургун бир. Чолпон, эркек, эркек. Эркек. Мен ГАИ эмесмин да. ГАИ эмесмин да. Мен жакынында өтпөдүмбү? Ал эми мисалы, дөңгөлөгү алмашпагандарды неме, штраф болобу? Ондой жок да. Бирок немеде, Россияда бар. Мисалы, милдеттүү түрдө. Почему не перевел? Эми ушул да азыр неме, тем более азыр эрте, өзү эрте кар жаап койду. Өзүңөр погодабызды билесиңер го, кар эрте жаап койду. Эми мындан буягы көрөсүң, неме, жаңы жылга чейин кар жок болот. Эми азыр чөнтөгүнө жараша коет экен. Өзүң айт. Чолпон, буягын Чолпон айтсын. Зимний баллон. Рашид, Рашид, Рашид. Зимний баллон боюнча эми могу эрте го, бул чочута турган кар да, эрип кетет да.